Дагы бир жолу ассаламу алейкум, жалпы биздин алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, баарыңыздарга кайрадан эле валюта курсу бааларын тааныштырамын. Ноокат шаарынан бүгүн буюрса 20-декабрь 2025 жыл, аптанын бүгүн негизи алтынчы күнү болуп калды, ишемби күнү. Саат мынакей 12ден 40 мүнөт өттү. Бүгүнкү ушул убактагы ноокаттагы курстар, билесиздер, обедтен кийин, түштөн кийин банктар иштебей калат. Бир эле мына жерде Доскарада банк иштейт. Доскарада банктагы азыркы убактагы курс баалары: рубльдин абалы 1,083, доллар 87,45, евро болсо 101 сом 80 тыйын. Капитал банкта дагы эле рубльдин абалы мынакей 1,080 тыйын экен, доллар 87,45, евро болсо 101 сом 80 тыйын бул жакта дагы. Ал эми бул жерде болсо Финанс Кредит банк бар. Мынакей рубльдин абалы 1,083 тыйын экен, доллар 87,40, евро болсо 101 сом 40 тыйын. Каналга катталып, сөзсүз түрдө ар бириңиздер лайктан басып коюңуздар. Анан дагы, достор, мына ушул астыдагы номерлерди мен силерге айтып атамын. Аалам кабардан дагы, мына ушу Так Маалыматтан дагы номерлерге байланышсаңыздар, арзан авиа билет боюнча сиздерге маалымат берет. Россиядан Кыргызстанга, Кыргызстандан Россияга, бир эле Россия эмес, андан башка Европага, чыгышка, бүт жака ушу авиа билет боюнча ушул астыдагы номерлерге биздин атыбыздан байланышсаңыздар болот. Сиздерге буюрса бир аз болсо дагы скидка болот. Электронный билеттерди үйдө отуруп алып эле алсаңыздар болот. Ошол нерсени сиздерге эске сала кетейли. Мынакей өзүм дагы көрсөтө кетейин, мындай далил катары. Аалам кабарды алып барган мен, достор. Ошого номерлерге чалыңыздар, байланышыңыздар. Мына Байчун банкта дагы рубльдин абалы 1,083 тыйын экен, доллар 87 сом 40 тыйын, евро болсо 101 сом 70 тыйын. Так, достор, эми акча алмаштыруучу жерди дагы көрсөтүп коеюн. Рубльдин абалы бул жакта, көрүп турасыздарбы, 1,085 тыйын экен, доллар 87,50. Азия банкта болсо рубльдин абалы 1,083 тыйын, доллар 87,30. Мына акча алмаштыруучу жерлер бир аз бийигирээк болуп турат, көрүп турасыздарбы? Каналга катталабыз, ар бириңиздер класс деген нерсени басыңыздар. Буюрса биздин канал сиздер менен. Ноокат шаары.